Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Кеп мен жөнүндө болуп аткандан кийин чыгып айтууга туура келет. Өзүң жөнүндө айтуу кыйыныраак экен башкалар жөнүндө айтканга караганда. Россия Федерациясында жакында бир депутат байкабай бир багышты атып алды да, лось. Ошону жоопкерчиликке тартуу боюнча баш прокурор өзү келди. Мамлекеттик Думага баш прокурор өзү келди. Бул Мамлекеттик Думанын деңгээли, ошол эрежеси ушундай. Мен сиздерден, урматтуу кесиптештер, мыйзамдуулук, конституциялык боюнча айтып аткан сөзүңүздөр үчүн ыраазычылык билдирем. Мен ушундай сунуш киргизейин: түзө бергиле комиссияны, түзүп коюш керек. Талап ушундайбы? Комиссия түзүлүш керек. Кандай форматта түзүлөт, кандай принцип менен түзүлөт, түзүлүшү керек. Бирок баш прокурордун абийиринде болсун. Бул заман тез эле өзгөрөт, булут кетет, жаркыраган күндөр келет. Ошол баш прокурор эртең ушундай деген шылтоону айтат: «Мен жок элем, орун басарларым ушундай кылып коюптур», — деген шылтоону айтат. Азыр Балбак Зарлыкович айтып аткандай, аябагандай бир чоң күчтөр пайда болду. Ошол карама каршылыкты мүмкүн болушунча курчутууга, күчөтүүгө жасалып аткан аракеттер. Мына ушул жалаң бүтүн Кыргызстандын мүчөлөрү, бүтүн Кыргызстандын депутаттары мына ушундай абалга кабылгандыгынын бирден бир себеби бул саясий гана көз караш. Бул жакшылыкка алып келбейт. Кеп мен жөнүндө болуп аткандыгы үчүн айтып аткан жокмун. Дагы бир жолу кесиптештерге суранам: ар бир киши жараткан маңдайына жазганын гана көрөт, пендеси эч нерсе жасай албайт. Боло турган иш болот. Ошондуктан комиссияны тез арада түзүп, комиссия өзүнүн ишине киришип, адилеттүү чечим чыгарат го деген үмүт менен ушул ишти андан ары карай уласак, а калган нерсе баш прокурордун абийиринде калсын.